708 97 17. Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 2020-жылдын 27-сентябры, вторник, Бишкек Рио унаа базары. Бул ирет немец унааларды көрсөтүүнүн биринчи бөлүгүн баштайбыз. Биз менен чогуу болуңуздар. 210 кузов, Мерседес, жылы 99, объем 2,2 дизель, расход 6,7, баасы 260 000 сом, номери 0709 300 989. Азыр автоунаанын ээси ичибизде отурат, азыр сурап көрөбүз. Салам алейкум. Алейкум. Канча болуп атат болушу? 250 болот окончательно. Окончательно эмес боло турган? Ооба. Азыр алган киши эмне кылыш керек? Эчтекесин жасабаш керек, нормально бар. Айдай берсе болобу? Ооба. 210 000 сом дейт болушу. Салондогу кожа, көрүп турасыздар. Биз артынан дагы чогуу көрөбүз. Өзгөчө сунуштар. Бишкек шаарындагы заманбап турак жайдан батирди болгуңуз келсе, эң арзан батирлер Борбор Курулушта. Автоунаа жана квартира. Кызыл түстүү Passat B3 седан, жылы 93, объем 1,8, баасы 220 000 сом. Passat'тын бирок чынында абалы жакшы экен сыртынан караганда. Audi A6 автоунаасы, жылы 97, объем 2,6, механика, расход 8,10, 320 000 сом, номери. Кара түстүү Mazda 6, жылы 2003, 2,3 автомат, расход 7,9, баасы 3800 доллар, номери. Audi S4, жылы 91, объем 2, моно, коробкасы механика, расход 8,9, баасы 300 000 сом дейт, номери. Audi 80 B4, жылы 91, объем 2, бензин, коробка механика, расход 8,9, баасы 200 000 сом. Ак түстүү Mercedes Свечка, жылы 2000, объем 2,4, баасы 4900 доллар, коробкасы автомат, номери 706 14 08 87. 11 этаж келели. Салону ачык түстүү кожа. 124 эшка жакшы абалда базарга чыгыптыр. Жылы 95, объем 3,2 автомат, расход 12,14. Бирок баасын жазбаптыр. Номери бар экен. 709 28 59 51. Биз азыр ээсинен баасын сурайлы десек, ээси жок экен. Тилекке каршы байланышка чыга албадык. Бул жерде 34-кузов BMW дагы бир гана баасы менен номерин калтырып коюптур. 160 000 сом, номери 703 93 59 34. Коробкасы механика. Audi S4, жылы 92, 2 объем моно, коробкасы механика, 5 ступка. 255 000 сом, номери 703 91 96 85. 210, Мерс. Пробег 290 миң километр жүргөн, жылы 2000, объем 2.8 автомат, полный электропакет. Баасы 4600 доллар, номери 0500 266 556. 124 ешканы көрсөтөбүз. Жылы 93, эки объем механика, 250 миң сом. Mazda Premesi, жылы 2001, объем 2 бензин, баасы 3100 доллар, номери Mercedes 210, жылы 98, объем 4.3 автомат, пробег 196 миң километр жүргөн, баасы 6300 доллар, номери 505 454 454 деген номерде турат. Салону көк түстө, отуруштары дагы, отуруштарындагы түсү көк түс экен, кожа. Ford Focus, жылы 2003, 1.8 механика, 180 миң сом, номери 705 24 13 94, коробка механика. Opel Zafira, жылы 2000, объем 1.8, коробкасы механика, 250 миң километр жүргөн, баасы 3100 доллар, номери жол экен. Mercedes Сешка, жылы 98, объем 1.8, коробкасы механика, расход 7.8, баасы 4300 доллар, номери 779 03 80 85. Канча болот экен бул жактын болушу? Продаю и меняю участок землянкой по улице Кайзаха 98. 39 кузов, кара түстө, BMW 525, жылы 2003, объем 2.5 автомат, баасы 5700 доллар, номери 0500 60 30 81, без вложений дейт. Телефону 0703 55 04 90 0703 55 04 90. Срочно продаю Lexus GX 470 модели 2007 года выпуска. Газ, бензин, продаю срочно. Срочно продаю автомашину Lexus GX 470 модели. Она бартер 210 Мерс, жылы 99, объем 2.4, автомат, полный электропакет, круиз контроль, баасы 4500 доллар, номери өзгөчө сунуштар. Байланыш телефону 0505 555 222 0505 505 сом. BMW X5, жылы 2002, объем 3, бензин, коробка автомат, баасы 6700 доллар. За килограмм. Звоните по номеру 0703 89 Салон 99 отуруштары кара түстө, кожа, 0703 89 задний камерасы бар. 99. Урматтуу Билайн Мегаком жана залы. Достор, базарга жакшы алма 124 ешка свежий келиптир. Машинага алмашабыз Новопавловка айылында. Коробкасы автомат, кара түстө. Рассрочкага варианттары бар. Байланыш телефону 078 Жылы 94, объем 2.2, коробкасы автомат, номери 703 32 59 92. Бирок баасы жазылбаптыр. Можете приобрести автомобиль. Балким издегендер болсо, кызыккандар болсо, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Автомобильную газету «Автогид» по 30 сомов. Обращайтесь в радиоузел. Разместите объявление в газете «Автогид», и оно будет опубликовано на сайте автогид. И огромная база автозапчастей. Opel Zafira, жылы 2004, 160 пробег, жылы. Дагы бир жолу айтып кетели, 2004, 2.2 объем, автомат, 3800 доллар, номери 708 96 47 10. Продают двухэтажный особняк с подвалом 240 квадратных метров. Прошу 48 тысяч долларов и меняю на автомашину. Возможно, вариант в рассрочку. 48 тысяч долларов. Левый руль, Nissan Micro автоунаасы, 276 пробег, жылы 2004, объем 1.5, механика, 200 миң сом. Телефон 0703 35 98 88, 0703 35 98 88. Көңүл буруңуздар, Арча Бешикте бар байланыш телефону. 211 Мерс, жылы 2004, объем 2.7, коробкасы 706 600 механика, 227. Баасы 4000 доллар, срочный. Номери жазып алыңыздар. Меняю КамАЗ самосвал в хорошем состоянии на легковую автомашину с доплатой в обе стороны. Меняю КамАЗ самосвал. Passat B5 Plus, жылы 2000, жылы 2002 экен, объем 1.8, коробкасы механика, 200 миң сом. Номери 706 80 75 05. Жалык экен. Көк түстө 124 Эшко, жылы 95, объем 2.2, автомат, коробкасы, дагы бир жолу айтып кетели, автомат, салону, отуруштары кожа, баасы 2300 доллар, номери 707 14 76 52. Nissan Primera, жылы 2003, объем 1.8, 306 миң километр жүргөн, коробкасы механика, баасы 3000 доллар. Номери 708 29 29 95. 39-кузов BMW 525, жылы 2002, баасы 3800 доллар, номери, коробкасы автомат.